Эрнис Мырза деген де жылжыйынтығы бойынша қысқа мағлұмат беріп кетсеңіздер, негізінен былтырғы 22-ші жылы Жалабат шаһарында емнелерді пландадыңыздар ма? Қаншалық деңгейде ошол пландарыңыздарды жүзеге ашыра алдыңыздар? Қандай объектілерді ішке кіргіздіңіздер? 2022 жылдың жыйынтығы бойынша тоқтала кетсем, бірінші экономикалық жағына тоқталсақ, жергіліктүү бюджетті біз 117%-ке толығымен атқардық. Республикалық бюджетті дағы атқардық. Бізге берілген тапсырмаларды бойынша да. Анан бізде жұмысшы орындықтар түзілді. Бірнеше мекеме ішканалар, сода, майда түйіндер ашылды. Ошо менен біздің өзіміздің планымызды ашып менен атқардық десем болот да. Анан былтыр жыл башынан бекітілген İş planları tolumen atkarıldı. 3 bala bakçanı açıp yetiştik. Bizde göygölü mesele oldu. Anan yol dördü, kengeytüü oldu. Oşol ele uçurda bayağı özüňizdür belgili olgondoy yol tığındarın azaytuu maksatında biz 2 çoŋ köçönü özdün bütçesine sebelen bütkördük. Bugünkü günde koldonuwa berildi da. Анан паркты билесиздер, парктагы өмүрүн жок болуп калуучу көйгө жараткан жер эле. Аны дагы биз өзүн балансызга алып, ошол жерде керектүү оюн зоок уюштура турган жерлерди дагы калыбына келтирип, элге пайдаланууга бердик да. Мен ушул да көп кубандырат десем болот да. Ал парк ачылаарда мурун ал жердин парк болуп калышына, ошондой деңгээлде кылышына, болушуна көбүнүн көз жеткен эмес да. Биз ушуну Спутник менен Көгарт районунун элдерине тартууладык. Бүгүнкү күндө эл аябай ыраазы болуп турат да. Анан муниципалдык базар деп биз эски тамеки заводунун ордун билесиз да. Мурун суу өтчүлө үстүнөн баягындай бактарга өсүп кеткен да. Ошонун үстүн жаап муниципалдык базарга биз айландырдык да. Ал жер бүгүнкү күндө иш аракеттер болуп атат, толук кандуу иштеп кетишине. Мына кече санарип министринен келип кетти. Ошол жерге паспорт столду ачуу боюнча, жылдыруу боюнча дагы демилгебизди колдоду. Алты айлыкта бүтүрүп берем деген өзүнүн да сөзүн айтып кетти. Ушул эле учурда мына ызбыттагы биздин шаарыбыздын ортосунда базардын чекесине жайгашкан башлашты. Министрдин энергетик менен сүйлөшүп, биз ушул жакка здание берели, муну бизге бергиле. Эл ушул жакка барсын. Себеби шаардын ортосунда жайгашкан имаратты биз сунуштап атабыз да. Ошонун эле негизинде базарды дагы иштеп кетишине биз толук шарттарды түзүп атабыз. Муниципалдык базар иштеп кеткен болсо, жылына 45 миллион сом бюджетке акча каражаты келип турат. 45 миллион деген чоң акча да биздин шаар үчүнчү. Жолдор салсак болот. Ошол эле бала бакчаларды, ирригацияларды дегендечи. Билим берүү тармагына көңүл бурсак болот. Көп мектептердин чатыры эскилиги жетип, анан кийин жылдык системалар эскилигине жеткенден ошого баардыгы акча каражатын менин максатым табуу да. Анан муниципалдык базар деп буга чейин иштетип келгенбиз, бирок толук кандуу ачыла элек. Аны дагы быйылкы жылы ачтык. Баягы адамдын колу менен акча чогултулбай, коррупциядан алыс болуш үчүн биз автоматташтырылган вороталарды койдук да. Эми айтып отурса, көп эле иш кылдык. Мына таза суу долбоорун ишке ашырып атабыз, экинчи фазасын. Көп сос объектилерди оңдодук дегендей көптөгөн жумуштар аткарылды. Шопоков көчөсү боюнча көп коомчулукта дагы катуу сөз болду да, сапаты боюнча. Анан былтыркы жылы ушул жол курууга жалпы канча каражат бөлүндү? Негизи шаардын жолдорун оңдоп түзөөгө. Ал эми Шопоков көчөсүнө быйыл кайрадан ушул жол асфальт басылат деп айтылды да. Эми анын пайдаланууга берилгени аз убакыт, бирок сапаты жагынан коомчулуктан нааразычылык бар да. Демек ушул жолдорду салып анын сапаттуулугуна дагы бир маани берүү жактары карадыңыздарбы? Ал сөзсүз түрдө бул акча элдики, элдин көзөмөлүндө. Эл өзү баа берип коет жолдор кандай сапаттуу, сапатсыз экенине. Биз ошон үчүн сапатсыз салынып калган бир 300-400 метр аралыктагы жол бар.
Аны биз акчасын кармап калганбыз, 10 миллион сом акча каражатты. Күнүсө да үстүнө бир тегиз жашынака кылып туруп, энч сынып керек жок, бүтүрүп бергиле депчи. Ал акча каражатын биз бүтүргөндөн кийин гана которо алабыз да. Карабат сөз түрдө. Жалбыз шаары Кыргызстанда экинчи экономикалык борбор болот деп айтылып атат. Өкмөт тараптан айтылды дегендей да. Бул боюнча жалпысынан канча долбоорду сиздер иштеп чыктыңыздар? Быйылкы жылы канча объект ушул 2 миллиард сомго салынат? Жалпысынан 13 проектибиз бар. Биринчи эми бюджет түзүүчү долбоорго токтоло кетсем, биз асфальто-бетонный завод куралды атабыз. Бул боюнча биздин толук кандуу тажрыйбабыз бар. Өзүңөр билесиңер, 2002 жылы Кытай Республикасы тарабынан чыгарылган заводду 2010 жылы алып келип, мына бүгүнкү күнгө чейин иштетебиз. Бирок эскилиги жетип калгандыгына байланыштуу жай айларында толук ишти жүргүзүүгө мүмкүн болбой калат да. Кээ учурда тетиктери сынып калат же таппай калабыз дегендейчи. Ошого биз жаңы асфальто-бетон чыгаруучу заводду сатып алып атабыз да. Ал жерде техникалык базасында жакшырталды атабыз. Жалабат асфальто сервис деп куралды атабыз. Биз мындан ишмердүүлүгүн да кичине өзгөртөлдү атабыз. Биз жылдык бюджет менен эле аларга проектти беребиз. Алар өздөрү подрядчик болуп кирип, иш алып кете турган кылды атабыз да. Өзүн өзүн баягы акча каражатын табуу жагындагы иштеп чыгып атабыз. Анан железобетон изделия деп коет, бетон ирмдерин чыгаруу. Аны дагы бүгүнкү күндө эми Жалабат шаарында көп эле объектилер курулуп атпайбы. Жеке менчик тарабынан, анан госипотека тарабынан дегендейчи. Ошолорго дагы баягы жидкий бетонду чыгарып, базар баасынан арзаныраак кылып сатуу жагында колго алып атабыз. Аны менен биргеликте коммуналдык чарба департаменттери тарабынан курулуш материалдарын биз сатып алабыз тендергечи. Электромамычаларын, стопаларды дегендейчи. Ошол эле люктарды, лотокторду, ошонун баардыгын биз ушу чыгарып туруп, өзүбүздүн ишибизди, ЖКХнын ишин жеңилдетели. Акча жагын үнөмдөп калайлы деп атабыз да. Муну менен биргеликте эле биздин бюджетибизге дагы акча, бир топ акча түшөт. Ошол эле акчаны биз бөлөк объектилерге колдонууга болот да. Анан тазалык ишканасына биз мусурду кайра иштетүү ишканасын түзөлдү атабыз. Эми шаарды биз канчалык иретке келтирбейли, тазалабайлы, бирок барган төккөн жерибиз көйгөйлү жаратып кетет да, көйгөйлү жаратып кетет. Ошо көйгөйдү чечүү үчүн биз баягы мусурду кайра иштетүү заводун, таштандыларды кайра иштетүү заводуна да акча бөлдүк. Кудай буюрса, быйыл сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Белоруссия Республикасы тарабынан анда куруп, ошол эле бүгүнкү күндө бакалашкалар көп көйгөйдү жаратат да. Булар 100 жыл, 100 жыл дегенде зорго чейит экен да, 1000 жылга чейинчи. Ошолорду кайра иштетип, гранула чыгарып туруп сатсак, өзүн өзүн актап, өзүн өзүн актап дагы чоңойтконго дагы мүмкүнчүлүк жаралат да. Кинотеатрды куралды атабыз. Жалабат шаарынын ичинде Мир кинотеатры деген бар, эң чоң залы 25 адамдык да. Биз 100 адамды кабыл ала турган бир чоң зал. Анан 50 адамдыктардан кабыл ала турган да майда залдарды куралды атабыз. Бүгүнкү күндө элдин дагы аң сезимин өзгөртүш керек болуп атат да, жакшы жагачы. Анан кинотеатрдан детский развлекательный комплекс куралды атабыз. Балдарыбыз кышында, жайында салкын, ысык жерге барып ойноп, өздөрү эс алып, жакында эле каникул келет дегендейчи. Ошол жагын колго алып атабыз да. Бала бакча ачалып атабыз 150 орундук. Эми Жалабат шаарында билесиздер, жылдан жылга балдардын төрөлүшү көбөйүп атат. Аларды бир жерде тарбиялашыбыз керек дегендей, бала бакчаны дагы колго алып атабыз. Анан эки чоң ооруканабыз бар, областтык, анан туберкулезный. Туберкулезный да 1942-47 жылы курулган здание бар экен, эскилиги жетип, өпкө оорусу менен ооругандарды жашынган шарттар түзүп, дарыгерлер үчүн деле, жаткандар үчүн делечи, 3 кабаттуу бир бүт оборудованиясы менен, койкалары менен
жасап берүү жагында кол алтабыз да. Эми шаардын ичинде шаардыктарды тейлейт, областтан келгендерди үчүн дегендейчи. Анан областтык ооруканабызда бөйрөк оорусу менен неврология, ушу үч бөлмөнү терапия деген ошоларды финский домдор курулган да союз үчүндөчү. Эскилиги жеткендигине байланыштуу биз бир оорукананы бузганбыз. Баягы иттер, анан кийин жаракка кеткен, адам жүрүп турушуна деле кооптуу жаратканыбыздан эле ушул жерге бир үч кабаттуу бир жаштакка ооруканы салып берели деп атабыз да. Ушул акчалардын баары ошол жака кетет, кудай буйрусачы. Ирригация системасын дагы жакшырталды, скважиналарды казайлы деп атабыз. Буга чейин көрктөндүрүү чарба департаментине ичүүчү таза сууну колдонуп келишкен. Гүлдөргө деле, өсүмдүктөргө деле мунун баардыгын биз технический скважиналарды казып, лотоктордо жакшынакай таза сууларды агызып, гүлдөрдү да, бак дарактарда сууганга суу чыгара алып атабыз да. Биз 6 жолду киргизип атабыз. Бул Ленина, Пушкина, Байзакова, Манас көчөсү, Индустриальный көчөсү, шаардын ичиндеги негизги жолдордун бири. Бүгүнкү күндө туристтер келсе деле баа берет экен. Жашоочуларга деле оңой жакшынакай шарттарды түзүү максатында союздан бери оңдолбогон көчөлөрүбүз бар. Ошолордун баардыгына биз асфальт басалды атабыз. Ошону менен биргеликте эле лоток, тротуар освещениясы биргет да. Анан туристтик багытында биздин курортубуз бар. Ал жакта спортчуларыбыз, келген конокторубуз, шаар тургундары деле жөө басканды жакшы көрөт. Велодорожкасы менен тротуарды жарыктандыруусу менен ошол эле учурда чарчагандай сала турган скамейкаларды дагы орнотолу деп ал дагы долбоорубузду киргизип атабыз да. Электроавтобус алып келебиз деп атпайсыздарбы? Ошол электроавтобус канча даана келет? Негизинен ошол эле кубат алуучу жайларды дагы анализге алдыңыздарбы? Канча жерде курулат? Жалал Ачанов буга чейин 2010 жылдары мен адашпасам Кытай Республикасы тарабынан бир 20 автобус келген да. Бүгүн эскилиги жетип, эскилиги жеткендигине карабастан биздин айдоочуларыбыз устачылык кылып, эскилигин жамап, оңдоп, түзөп дегендей элдерди үзгүлтүккө учуратпай каттамдарды жүргүзүп келечет да. Анан биз былтыр жазганбыз бул боюнча 10 электроавтобус бергиле Жалал Абад шаарына депчи. Узундугу карадык, жолдугу ыңгайлуу болуш үчүнчү 8 метрликтер. Анан муну электроавтобустун эмнеси жакшы экен, күйүүчү майга кеткен акча каражаты үнөмдөлүп калат экен да. Биз эки жерге станция ача алып атабыз. Көгарттын өзүнүн токтоочу жайы бар, автобустук. Ал жерде болот, анан кийин өзүнүн автобазанын ичинде да болот да. Бир күндүк электр энергиясы 40 сом экен адашпасам ушундай да. Бир күндө 40 сомдук электр энергияны расход кылат да. Анан кийин бизде жаш балдар, аксакалдар, пенсионерлерге да жеңилдиктер ошондо каралат. Бул биз тендерге бердик. Кудай буйруса 1-2 айдын ичинде автобустарды алып келебиз. Кытай мамлекетинен карап атабыз. Алар азыр эми электроавтобус, электромашиналары өтө дүйнөгө таанымал болуп атпайбы? Кээ бир өлкөлөрдүн машина чыгарган заводдорун токтотуп атат да. Анан биз ушул боюнча бир бышык бузулбай турган, көп эл үчүн кызмат кыла турган автобустарды алып келип бергиле деп биз эметабыз да.